Окуучулар үчүн жогорку республикалык тест тапшыруу күндөрү да жакындап, көпчүлүк келечек ээлери ага даярдык көрүшүүдө. Ош мамлекеттик университетинде студенттерди окутуу менен гана чектелбестен, окуучулар менен тыгыз байланыштар түзүлүп, алардын өздөрү каалаган адистиги боюнча университеттин босогосун аттоосуна көмөктөшүү максатында аталган тестке даярдоочу окуу борбор иш алып барууда. Кубатбек Абдимиталип уулу жогорку республикалык тесттен 193 балл менен өтүп, университетте да көптөгөн ийгиликтерге жетишүү менен аяктап, учурда студенттерге математика предмети боюнча сабак берип келет. Ал окуучуларга жогорку республикалык тесттен ийгиликтүү өтүүсү үчүн мектептен баштап эле тынымсыз аракеттенүүсү керектигин айтат. Жалпы республикалык тестирлөөдөн жогорку балл алганымдын себеби бул мен окуп жүргөн мезгилде эле ошол жалпы республикалык тестирлөөгө өтө катуу даярданып, өтө активдүү, атайын борборлорго барып окуп дегендей, ошол үчүн мен жалпы республикалык тесттен жогорку балл алдым. Жана азыр келип бул жерде ОшМУда окуп жатып, түштүк регионалдык математика боюнча олимпиадасына катышып, андан биринчи орунду алдым. Ушундай ийгиликтерге жетишип, азыр Ош мамлекеттик университетинде иштеп жатамын. Азыр Ош мамлекеттик университетинин астында ачылган ШОЖго чейинки даярдоо борборунда бизде ошол негизинен негизги тест кыргыз тил, математика, кошумча тест химия, биология боюнча ОшМУнун эң алдыңкы профессордук окутуучулук курамы даярдайт. Эми мен окуучуларга же болбосо жалпы эле бүтүрүүчүлөргө менин сунушум: келиңиздер, ЖОЖго чейинки даярдоо борборунда жалпы баарыңыздар билим алып кетиңиздер. Ош мамлекеттик университетине областтын ар кайсы аймактарынан окуучулар келип, окуу жай менен таанышып чыккан соң, өздөрүнө жаккан кесиби боюнча маалымат алып, ал үчүн мында атайын жогорку республикалык тестке даярдоочу окуу борбордо билимин өркүндөтүшүүдө. Ош мамлекеттик университетинин жогорку окуу жайга даярдоо бөлүмүндө учурда 100дөн ашык окуучу жалпы республикалык тестке даярданышууда. Борбордо ОшМУнун эң мыкты профессордук окутуучулук курамы билим берет. ОшМУнун жогорку окуу жайга даярдоо бөлүмүнүн багыты медициналык багыт болгондуктан, жалпы республикалык тестте негизги жана кошумча химия, биология предметтеринен билим берет.